интернет желесиндеги сайттардан алынган акыркы маалыматтар менен сайтка саякат көрсөтүүсү назарыңыздарда бүгүн мен аны нурдөөлөт таштанбек уулу айтып берем саламатсыздарбы көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот ал үчүн ютубта фейсбукта жана инстаграм баракчаларынан биз издеп кошулуңуздар самара каримова депутат болууга татыктуубу быйылкы жылы күтүлүп жаткан парламенттик шайлоо бир топ сюрприздерди алып келчүүдөй туура расмий түрдө шайлоо тууралуу эч кандай указ чыга элек болчу күнү да белгиленген жери жок ошентсе да партиялар активдүүлүгүн күчөткөндөн күчөтүшүүдө айрымдары ар кандай жыйындарда чогулуштарда катарында кимдер бар экенин жарыялап да жиберишти өтө таланттуу болбосо да интернет айдыңында популярдуулукка жетип алган ырчы самара каримова биримдик партиясынын катарында жүргөндүгү далайдын көңүлүн буруп койду бир топтору биримдик партиясын бийликтин партиясы катары санап ал шайлоодо алдыңкы орунду алат деп эсептешүүдө ошондон улам ырчы самара каримованы болочок депутаттардын арасынан көрүп калышыбыз толук мүмкүн Бір топтору бул ырчы кандай депутат болот интеллектуалдык деңгээли мықты мыйзамдарды чығарғанға жарайбы деген суроолорду коюшууда албетте мындай суроолордун негізі бар дечи депутат чын эле интеллектуалдық жақтан өте жогору болуш керек ал эми ырчынын интеллектуалдуу далай суроолорду жаратат бирок ошол эле учурда азырқы парламенттен құрамын қарап көрөлү деңгээли төмөн байлар квота менен кирип депутат айымдар деле жүрбөйбү кой қойы олтуруп алып ардеме деме бирдемени түшүнсө да түшүнбөсө да сүйлеп самара айымдың қолынан келер. Геп анда деле емес, геп қачан өлкө парламентіне чынығы татықтуылар келеттеген деген жатат деп жазат аргумент чекет kg сайты аялын өртті өлтүрөм деген ашыға күтпөгөндөй өкім шықты. каракол шаардык соту аялына бензин чачып өлтүрүүгө аракет кылган кылмышкерди күнөөлүү деп таап сот ага жети жыл алты айга чейин өкүм чыгарды жабырлануучунун жактоочусу ал киши өлтүрүүгө аракет кылган деп айыпталган ал эми ушул адам өлтүрүү беренеси боюнча он эки жылга эркинен ажыратууну карайт биз жазанын өтөлбөй калгандыгын эске алып жыйырма жылга эркинен ажыратууну сурандык ал киши мурда да соттолгон эки жыл мурун ал аялына бычак менен кол салып аны өлтүрөм деп коркуткан биринчи май райондук соту аны төрт жыл алты айга курал колдонуу менен бейбаштык үчүн соттогон жана ошондой эле облустук сот бул өкүмдү өзгөртүп камакта олтуруу мөөнөтүн эки жылга чейин шарттуу түрдө кыскарткан ушул убакыт аралыгында ал дагы бир оор кылмыш жасап олтурат деп билдирди эске салсак төртүнчү январда каракол шаарында бир киши аялына бензин чачып көчөдө аны өрттөп жиберген аялдын бети колдору курсагы жана бели күйүп калган бирок тергөө маалында ал каршы арыз жазган кийин аны күйөөсүнүн кысымы менен жазгандыгын мойнуна алган деп жазат компромисс чекит kg сайты даниел ажиевти сизодо сабап жатышат улуттук кастыкты козутууга айыпталып жаткан даниел ажиевдин адвокаты таалайгүл токтакунова анын өмүрү үчүн кооптонуп жатканын билдирди деп жазат жыйырма төрт чекит kйg сайты юристтин айтымында ажиевди бишкектин биринчи сизосунда камалып тургандар коркутуп жатышат ал жалпы камерада отурган кезде аны үзгүлтүксүз сабап басынтууну көздөшкөн ал өз денесин тилүүгө туура келген мына ушундан кийин гана аны өзүнчө камерага отургузушкан бирок жаракаты бүткөндө тергөө изоляторунун жетекчилиги аны кайра башкаларга кошуп коюшу мүмкүн Бұға эч жол бербеш керек аны майып қылып коюшат мен даниелге жардам берүүнү өтініп, жаза аткаруу мамлекеттик кызматынын жетекчилигине кыйноолордун алдын алуу улуттук борборуна жана омбудсменге кайрылдым камералаштары аға өтө қатал мамиле кылышкан қайра алардын жанына бол болбойт дейт Талайгүл токтакунова ал эртең бишкек шаардык сотунда Даниэль ажиевтин бөгөт чарасы карала турганын кошумчалады жактоочулар соттон аны үй камагына бошотууну өтүнүшмөкчү исаев түшүнөн эми ойгонду күздө өтө турган шайлоо беш жылдан бери уктап жаткан депутаттарды түшүнөн чочутту бар жогу билинбей жүргөндөргө жан киргизди мына кыргызстан партиясынын төрагасы канат исаев интригадан башы чыкпай жүрүп эле мөөнөтү аяктап калганын түшүнбөй деле калды анан шайлоого чейин элге көрүнүп калыш үчүн популизм жоругун баштады баягы ар бир балага элүү миң сомдон сүйүнчү пул ар бир облуска элүүдөн ишкана ачабыз миңдеген жумушчу орун түзөбүз деген куру убадаларын эл унутуп калды деп жатса керек эл унута элек шайлоодо сурап алат бул жолу алдай албайсың сыягы бийлик менен көзымдашып жатканына курсант болуп кайра эле элди алдап парламентке депутат болуп келебиз деп жатса жаңылышат деп жазат багыт чекит kg сайты элитанын эң акыркы дүрмөтү базардан башына бак конуп жогорку кеңешке топ этип түшүп калган кожобек рыспаев экинчи чакырылышта ең жердин бөрүсүндөй эле жыргады парламентте тоген өнер өнөр жайы отун энергетика комитетін жетектеп бұл тармак кедеринен кеткені жалпыға маалым тэцтин реконструкциясы тетири болып, дала киши абакта коррупционер болуп отурат негедир кожокең аппак кумтөргө жер берилди жер көчкү жүрдү кожокең аппак Чаткал Алабукадан Кызылдай алтындар топырақ катары сыртка ташылды. экологияга коркунуч туулду кожокен кой маарек тартып унчукпайт жогорку нарын гэстери арасатта калды отуз жети миллион доллар карыз болдук кожокең купшолбойт ал арада бул тоо кен тармагына кожобек рыспаев көчөдөн эле кадрларды алып келип тыкты өз билгенин кылып кыргыз алтын жетекчисин да чап салып шермендеси чыкты бирок бул шоумен артка кайтар эмес бизге жеткен маалыматтар боюнча ал учурда кыргыз республикасынын өнөр жай энергетика жана жер казынасын пайдалануу мамлекеттик комитетинин төрагасы орун басарын куугунтукка алып кетирип өзінің қол баласы Жоғырқу кеңештин комитет жетекчісі Ақыл Тоқтобаевты алып келу аракетин көруді. Уятта себеп азыр ат алмаштыручу мезгилби өкмөт бюджетти толтура албай тоген тармағынан тармагынан үмүт кылып атса ал жактагы адистерди бутка теп, кожокең мөөнөтү бүтөрдө да өзүн ойлоп жатканы кандай комитетте 10 жылда олтурган ишти ичинен билген адистер деле болсо керек эгер тың орун басар эле керек болуп калса деп жазат фабула чекит kg сайты Азыр учурда да көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу түз көрсөңүз болот ал үчүн ютuбта фейсбукта жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар фергана облусунун башчысы соктогу чырлуу қыштақты картадан чийип саларын айтты социалдык түйүндөрдө фергона облусунун башчысы шухрат ганиевдин үнүнө окшогон киши сох районунун жашоочулары менен өткөн жолугушууда чек араны жаап чырлуу кыштакты картадан чийип салам деп опузалаган аудио жазуу тарады фергона облустук акимчилиги бул аудио жазуу боюнча комментарий бере элек аудио жазуда шухрат ганиевдин үніне окшогон кеші жергілікті 74 төрт үшіні түрмегі қамап қамап, чырлуу ұқыштақты картадан чейіп, бүтіндей соқ районуның қамсызды қалтырарын қалтырарын Ферғанаға жетимиш 74 кешіні ала кетейинби же жоқпу, егер ушундай оқуя дағы бір жолу қайталанса, мен мындан ары бұл жаққа келбейм лембургтан ким келді, биз аны соқ районуның картасынан чийип камсыздоосуз калтырабыз силер бұл жерде бізге маселе үшін үчүн арбы азыр 74 төрт жигитти түрмөгө камап коебуз ошону каалайсыңарбы 31 майда кадамжайдын чечме айылы менен өзбекистандын сок районунун чашма айылынын ортосунда булак талаштан катуу чыр чыккан чатактан кыргызстан тараптан 25 адам түрдүү жаракат алган 2 адамдын абалы оор өзбекстан жүз сексен жети жараны жарадар болгонун кабарлаган жаңжалга байланыштуу сокко өзбекстандын премьер министри абдулла арипов өзү келген жана ал кыргызстандын биринчи вице премьер министри кубатбек боронов менен жолуккан аймактагы абалды биринчи июнда эки өлкөнүн президенттери телефон аркылуу талкуулаган эфирге шымы жок чыгып алган депутат күлкүсүн араң тыйган кесиптештери евро парламенттин ирландиядагы депутаты льюк фленаган видеоконференция учурунда кесиптештеринин алдында адаттагыдан башкача чыккан европарламент бул учурда айыл чарба тармагынын көйгөйлөрүн талкуулап жатканын зе куардиан жазды кеп келген флиянаган эфирге көйнөкчөн бирок шымы жок пайда болгон төшөктүн үстүндө отуруп сүйлөп жаткан депутаттын анда санда жылаңач буттарын кармалап сылап коюп жаткандыгын көрүүгө болот кадрдан кесиптештери күлкүсүн кыйынчылык менен тыйганын байкоо кыйын деле эмес ал докладын бүткөндөн кийин комитет жетекчиси жылмайган тейде ыраазычылыгын билдирген парламентарий шымы жок экени парламенттегилерге көрүнүп калгандыгын билгенден кийин буга маани бербегендигин айткан деп жазат спутник чекит kg агенттиги коронавирустан арыла электе дүйнө каршылык акцияларына тушуктуу митингке чыккандар расизмге жана полициянын зомбулугуна каршылыгын билдирип жатат алгач полицияга кармалып андан кийин каза болгон афро америкалык жордж флойддун өлүмүнө байланыштуу акциялар окуя болгон минеапалис шаарында башталган тез арада акш аймагына андан соң башка мамлекеттерге да жайылып кетти колдоруна дем ала албай жатам акыйкатсыздык жок демек тынчтык жок деген плакаттарды көтөргөн адамдар нидерландда испанияда аргентинада улуу британия менен германияда акцияга кошулушту ал эми грецияда митингчилер консулдуктун жанындагы акшнын желегин өрттөп жиберишкен канада менен францияда да башаламандык болуп полиция көздөн жаш агызуучу газ колдонууга аргасыз болгон деп жазат спутник агенттиги ал эми жетинчи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган сыдыман мамлекеттик айыптоочунун чечими боюнча комментарий берди аталышындагы материал facebуok баракчабызга жүктөлүп талкууга алынды алдыда аталган материалды көрүп ага карата жазылган пикирлер менен тааныша аласыздара мени колдоп жазкан мындай ушу колдоп ушундай пропагандаларды жүргүзүп жаткан ушу эл журт бүт баары кылып аткандарына терең таазимимди билдирип рахмат деп айтат элем да соңку күндөрү элмир сыдымановдун айланасындағы талкуу қайрадан күч алды буга анын соту болуп мамлекеттик 6 жылға жылга ажырату ажыратуу үшін келтіргені себеп болды. Бұл бойынша коомчулукта екі ача пикир жаралууда Айрымдарының боору ачыса бұл бул сабақ болып болуп экинчи мындай қатаны кайталабай қалат деген пикирлерин билдирүүдө оозуң менен сүйлөгөндө башың менен жооп сыдыман туура кылат салышсын Кичіне адам болып чыгасың эми болор иш ар кимибиз сындаганыбыз менен тилинен жаңылган турбайт дегендей өзүн өзү кылып алды бир чети андай дегенибиз менен тагдырына балта чабылып жатпайбы эми отуруп чыкса эле баеобуз канабы бул жигитке бир шанс бериш керек адамкерчиликти унутпайлы кыргыз элим до конца күрөшөм да мындайча аягына чейин чыгып дегеним бул эми кандай десем мындай колду монтип эми өлдү үйдү эмес да мен буну мойнума албайм 313-чү берене бул мага тиешеси жок Мен өзү жеке оюмда меники мындай майда кылмышка кирет ал жерден сөгүнүп туура эмес сөз айтканымды мойнума алам бирок эл журтту бөлөйүн деген де ой да пикир жок болчу өзүм энем ошол жактан болуп атсачы тем более бирок элмир сыдыман өзү ага карата коюлуп жаткан расалык улуттук диний же аймак аралык кастыкты козуткан деген айыптоолорго кошулбайт ал өзүн жөн гана бейбаштык кылдым деп эсептейт лингвистикалык жактан болбосо дагы тетиги юридикалык күчтүү адамдар өзүнүн экспертизаларын жүргүзүп анан кийин үч жүз он үчүнчү беренеге менин сөздөрүм кирбейт бул майда кылмыш катары ыплас сөздер менен башкалар менен ушинтип сөгүшүп жекеме жеке мен адам менен сөгүшүп ушундай болгон да анан мен общий мындай бир регионго немете айткан эмес болчумун да баардыгына жалпылапчы ошонун баардыгын көрүшүп атышат бирок наркы жакта эми сутто кандай жүрөт экенин билбейт экенмин анан кийин мен эми юридикалык өзүмдүн оценкамды бере албайм мен ал жерде маалыматым жок билимим жок ишенич менен эле тиленип эле отурабыз ушунд баары жакшы болсо экен деп сыдымандын адвокаты али магеев экинчи июнда өткөн соттук отурумда лингвистикалык экспертиза жүргүзүү боюнча өтүнүч келтирген бирок сот ал өтүнүчтү четке каккан сыдымановду хейтерлер жана блогерлер козуткан болчу алар анын апасын карындашын өзүн сөгүп козуткандыктан ал ошолордун дарегине кайрылып сүйлөгөн сыдыманов аймак аралык кастыкка чакырган эмес эске салсак айыпталып жатқан блогер инстаграмда сыдыман деген ат менен белгилүү ал чейін чейин барақ баракчасы аркылуу түз эфирде өлкөнің айрым аймактарынын жашоочулары колдонгон сөздөрдү одоно бұл бул коомчулукта кызуу талкууланып көпчүлүгү айтқан сөзі үшін жооп берсин деген пикирде болгон кийинчерээк сыдыман жаңылғанын мойнуна алып кечирим сураган бұл оқуя бир гана сыдыманга эмес жалпы эле жарандарга сабак керек дегендер да ар интернет колдонуучу эки элдин ортосуна от жагып араздашууга алып келген билдирүү жазаардан мурда жакшылап ойлонуусу керек жума күнү бешинчи июнда сыдымандын иши боюнча соттук процесс уланып жарыш сөз болоору күтүлүүдө андан соң соттун чечими угузулат мээрим ташыбекова урмат мамбеталиев жетинчи канал жаңылбас жаак мүдүрүлбөс туяк болбойт баары жаңылат жаш баланы сындырбаш керек мындан ары сабак болот агрессияға алдырып койду окшойт кумтөрдү каркыра жайлоосун тез мамлекеттик музей боюнча иш алып барсын прокурор соттор алсыз адамдарды куугунтуктабай социалдык абалы дагы начар экен Ақылыңды жиып емі сүйлөгөндө ойлонуп сүйлөп жүр оозум бар деп сүйлөй бербей кандай күнөөң жок сен өзіңді сүйлөгөн уят сөздөрүңдү кайталап угуп көрдің беле 313 ші берене сага түздөн түз тиешеси бар сен бир адамды же бир айылды сындаган жоқсың. жазасын мыйзам чегинде бериш керек камай турган иш эмес жаш баланын тагдырына балта чаппагыла бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду айтмакчы жетинчи каналдын ютубтагы фейсбуктагы жана инстаграмдагы баракчаларына да катталууну унутпаңыздар эскерте кетсем көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар жетинчи каналдын көз карашын билдирбейт кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө аман болуңуздар